İki, üç. Азыр кучурда Баха агабыз жеңүүчү болду. Баха агабызда мындай баарын ичип көм көргөнү жетишти. Негизи көйчө токшойсуз менчи? Сууну да. Сууну. Жана арак ичпейм. Күнүнө бир 2-3 литр суу ичип турам да, тынбай. Себеби камыр тамакты көп жеп атпайм. Азыр жумуртка кандай жарылышын чогу биргеликтеп көрөбүз эми. Же сизге берелиби? Жок, сиз өзүңүз жарай берин. Смертельный номер. Удар Ван Дам. Негизи сизге беришибиз керек эле да, ошончо. Себеби жумуртканын кандай жарылышын дагы сезбей кетип атасыз. Жок, жок, жок. Өзүң жарай берин. Жумуртка. Жумуртка.